Салам достор, биздин экинчи онлайн сабагына куш келипсиздер. Бүгүн биз сиздер менен көйгөй тууралуу сүйлөшөбүз. Көйгөй деген бул эмне? Көйгөйдү кантип аныктайт деген суроолорго жооп аласыздар. Көйгөй деген бул эмне? Көйгөй эгерде адам баласы жабыр тарткан болсо, бул нерсени биз көйгөйдү айтабыз. Бир нерсенин жоктугу бул көйгөй эмес. Көп учурда жаш активисттер көйгөйдү аныктап жатканда туура эмес аныктайт. Мисалы, биздин мектепте компьютер жетишпейт. Же болбосо биздин мектепте компьютер жок, спорт зал жок, же китеп жок. Бир нерсенин жоктугу бул көйгөй эмес. Анан эмне үчүн биз азыр ушул көйгөйдү туура эмес көйгөй деп аныктадык? Себеп негизги эки суроого жооп бербей калды. Биринчи суроо компьютер жоктугунан кийим жабыр тартат. Компьютер жоктугунан кантип жабыр тартат? Эки негизги суроо ким жабыр тартат, анан кантип жабыр тартат деген суроолорго жооп беришибиз керек. Бул жерде кантип туура көйгөйдү аныктасак болот? Компьютердик жөндөмдөрдүн жоктугунан ынтымак айылдын жаштары жумушка орношо албай жатышат. Бул жерде биринчи суроо ким жабыр тартат деген суроого биз кантип жооп берсек болот? Туура, ынтымак айылдын жаштары кантип жабыр тартат дегенде ишке орношо албай жатышат. Анан кийин дагы маанилүү нерсе, көйгөйдү аныктап жатканда бул көйгөй конкреттүү, жергиликтүү болуш керек. Мисалы, биз сиздер менен глобалдуу дүйнөлүк көйгөйлөрдү чеч албайбыз. Биз сиздер менен республикалык деңгээлде же болбосо облустук деңгээлде көйгөйлөрдү чеч албайбыз. Биз сиздер менен конкреттүү бир айылдын же болбосо бир мектептин же болбосо бир көчөнүн көйгөйүн чеч алабыз. Ошон үчүн көйгөйдү аныктап жатканда сөзсүз биз бул кийимдин көйгөйү, кайсы топтун көйгөйү, балким бул аялдардын көйгөйү, балким бул эркек кишилердин көйгөйү, балким бул жаштардын көйгөйү, балким бул жаш балдардын көйгөйү, балким бул майып жаштардын көйгөйү. Биз ошондуктан конкреттүү бул кимдин көйгөйү, анан бул кайсы географиялык немени көрсөтүп беришибиз керек. Анан көп учурда эмне үчүн көп учурда бир нерсенин жоктугу бул көйгөй эмес? Мисалы үчүн спорт залдын жоктугу бул көйгөй эмес. Неге дегенде спорт зал бул биздин куралыбыз. Спорт залдын жардамы менен биз биздин көйгөйдү чечип жатабыз. Же болбосо китептин жоктугу бул проблема эмес. Китеп жок болгон үчүн ал бизге, ал себеп, ал башка бир проблемаларды, көйгөйлөрдү алып келиши мүмкүн да. Ошондуктан биз көйгөйдү аныктап жатканда, мисалы үчүн спорт зал жок, же болбосо китеп жок, же болбосо компьютер жетишпейт. Ушул каражаттар жок болгон үчүн эмне проблемаларды жаратты? Эмне проблемаларды жаратып жатат? Ошол нерсе маанилүү нерсе. Көйгөйдү аныктап жатканда сөзсүз анализ жасоо керек. Эмне үчүн анализ жасоо керек? Көп учурда бул көйгөй эмес, бул көйгөйдүн кесепети болушу мүмкүн. Же болбосо көйгөйдүн себеби болушу мүмкүн. Ошондуктан социалдык долбоор жазганда көйгөйдү аныктап тандап жатканда сөзсүз анализ жасалат. Ушул анализ жасоодо бизге көйгөйлүү дарак деген көнүгү жардам берет. Достор, бул биздин көйгөйлүү дарак. Дарактын ортосуна болсо, биздин тандалган негизги көйгөйдү жазабыз. Тамырларына болсо, себептерин жазып чыгабыз. Үстүнө болсо, ушул көйгөйдүн кесепеттерин жазабыз. Мисалы, бул жерге көйгөй деп жазып койдум. Ушул биздин көйгөйдү биз дарактын ортосуна жазабыз. Биздин көйгөй ынтымак айылдын жаштары жогорку республикалык тесттен өтүүчү балдарды ала албай жатышат. Эми ушул проблеманын бар болушуна эмне себептер бар? Эмне себептер таасир эткен үчүн ушул проблема бизде пайда болду? Биринчи, китеп жетишпейт, бул себеп. Сабактар кызыксыз, окуу программасы эскирип калган, кадр жетишпейт, материалдык жана техникалык базанын жоктугу. Ушул биздин себептерибиз. Ушул биздин себептер бар болгон үчүн ушул биздин көйгөйүбүз пайда болду. Эми достор, эгерде биз бул көйгөйдү чечпесек, ал көйгөй башка көйгөйгө алып келиши мүмкүн. Көйгөйдүн кесепеттери кандай экен? Эгерде
ынтымак айылдын жаштары окуй албай калса, ал жумушсуздукка алып келет. Жумушсуздук жакырчылыкка алып келет. Жакырчылыкта кылмыштуулукка алып келет. Миграцияга алып келет. Көрдүңүздөрбү? Эгерде биз бул көйгөйдү чечпесек, көйгөйдүн кесепеттери жаңы башка көйгөйлөрдү бизге алып келет. Анан долбоор менен иштеп жатканда биз көйгөйдү аныктап бүткөндөн кийин биз бир себепти алып туруп, ушул бир себеп менен иштейбиз. Эми достор, сиздерге практикалык тапшырма. Командаңыз менен бир көйгөйдү аныктап туруп, ушул көйгөйдү анализ жасайсыздар. Анализ жасоо үчүн сиздерге ушул көйгөйлүү дарак деген көнүгү жардам берет. Эгерде көйгөйлүү дарак боюнча же да кошумча консультация керек болсо, же кандайды суроо, комментарийлер болсо, мен менен WhatsApp номер аркылуу байланышсаңыз болот. Барыңыздарга ийгилик, көрүшкөнчө.